Ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү чыгарылышта биз YouTube боюнча сиздерге түшүнбөгөн суроолоруңуздар жана ошондой эле өзүмдүн азыркы учурда колдонгон YouTube, американский YouTube каналым боюнча сиздерге аябай көп адамдар WhatsApp аркылуу кайрылышты. Болушунча колдон келишинче жардам бердик, даже кээ биркилерин монетизацияга чейинки жардамыбызды көргөздүк. Буюрса, алдыда дагы деле жардам беребиз. Түшүнбөгөн вопросторуңузду жазсаңыздар болот. Көпчүлүктөрү жөнөкөй эле вопростор менен кайрылып атышты. Алардын эң эле көп берген вопросу мага «Кантип YouTube канал ачабыз?» деген вопрос. Өзүңүздүн эле email, почта, ошол эле сиздин колдонуп жаткан Play Market жана ошондой эле Googleга колдонгон эле почтаңыздардын паролун билсеңиздер, ошол менен эле канал ачып, каналдын оформлениясын кылып, видеону жүктөсөңүздөр болот. Албетте, ал үчүн сиздер ошол өзүңүздүн колдонгон почтаңыздын паролун, логисин так билишиңиздер керек болот. Ошондой кийинки вопрос теги жана ошондой эле описаниясы боюнча вопростор. Теги жана описаниясы: ошол видеонун, эмне видео тартсаңыздар, ошого байланыштуу жазышыңыздар керек. Мисалы, авто боюнча болсо, только авто боюнча тегин жана описаниясын ошого ылайыктуу. Эң актуальный болгон американский YouTube каналдарга сиздер дагы өзүңүздөр кызыккан болсоңуз, YouTubeтан жазып издеп көрсөңүздөр болот, потому что азыркы учурда эң эле актуальный болуп аткан американский YouTube каналдарга элдин баары американский YouTube каналга өтүп. Албетте, ар бириңиздер YouTubeтан иштөө максатында көрүп атасыздар бул видеону. Американский YouTube каналда, биринчиден, аябай жакшы акча төлөнөт, экинчиден, аудитория аябай чоң. Дүйнө жүзү американский тилди билет, английский язычный өлкөлөрдө аябай жакшы акча төлөнөт. Биринчиден, азыркы учурда деген, мисалы алып кетсек, Россияда деген 1000 просмотруна 1 доллар төлөнсө, ал эми американский язычный каналда 1000 просмотруна 10 доллар төлөнөт. Грубо айтканда, 1000 просмотруна 1000 сом акча төлөнөт. Эми элестетиңиздер, сиздердин 100 000 просмотр алган видеолоруңуздар болот арасында, алардын бир эле видеоңуздардан 100 000 сомго жакын иштесеңиздер болот. Ал үчүн, албетте, мээнет кылыш керек, ал үчүн, албетте, издениш керек, ал үчүн, албетте, туруктуу YouTubeка видео жүктөш керек. Эгер, достор, сиздерге ушул YouTube, американский YouTube канал кызык болуп аткан болсо, сиздер менин профилимдин номери турат, ошол жерге, менин номериме WhatsAppтан жазсаңыздар болот. Ал жерге жазып аткандан сураныч, достор, «Американский YouTube канал» деп жазып коюңуздар. Себеп дегенде, биз кыргыз каналда кайрылгандар да аябай, алар менен сиздерди башка, аларга башка, сиздерге башка маалымат берилет. Ошондуктан, достор, если американский YouTube каналга иштейм, ошол жөнүндө маалымат издесеңиздер болот. Азыркы учурда американский YouTube боюнча сиздер YouTubeтан карап деле маалымат карасаңыздар болот. Видео жаккан болсо, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар жана каналга катталып коюңуздар. Чоң рахмат.